Адамдын колу, буту арык, бирок ичи чоң, ичине май баскан, ичи салаңдап турат. Бул гормондордун бузулушунун себебинен болот. Биринчи гормон — кортизол. Бул стресс гормону. Канчалык кыжырданып, канчалык жинденген сайын кортизолдун саны көбөйөт дагы, адамдагы гормондор бузулуп, ичине май басып, ичи салаңдап калат. Экинчи гормон бул инсулин. Инсулин глюкозанын санын жөндөп турат. Канчалык инсулин көбөйсө, клеткалар аны өзүнө кабыл албай калат дагы, глюкоза майга айланып, андан кийин дагы адамдын ичине май басып, ичи салаңдап калат. Үчүнчү гормон бул аялдардын жана эркектердин гормондору: прогестерон, эстроген, тестостерон. Менопауза жана андропауза — бул аялдардын этек киринин токтоп калышы жана эркектердин гормондорунун азайып кетүүсү. Ушул мезгилде дагы гормондор бузулуп, адамдын ичине май басып, ичи салаңдап, колу буту арык болуп калат.